Рахман Разыков, «Кыргыз тили». Кыргыз тили кыргыз үйдө сүйлөнбөй, кыргыз тили кимдер калды үйрөнбөй, кыргыз тили паспорту жок кыргыздай, өз үйүндө өгөйлөнүп жүргөндөй. Эй, билбейм, эмнеге тилди мынча кыйнадык, орусчалап сынга салып сындадык. «Кыргызстан мекеним» деп ырдабай, «Кыргызия общий дом» деп ырдадык. Кыргызчалап сүйлөп койсо бирөөбүз, «Орусчаны билбейт го» деп күлөбүз. О, кыргызым, эне тилди сыйлабай, эмнеге биз кыргыз болуп жүрөбүз? Бул балекет өкмөттөн да башталып, ураан ырын кеминдешип аткарып, орусчалап отчет алып жатканда, кыргыз тили босогодон баш багып, башка тилдер ойсоңдобойт тарактап, өз тилине босогодон каратпайт. Кош тилин деп кошуналарга окшоп, биз кыргыз тилде жазсак, эмнеге жарашпайт? Кыргыз тили кылымдардан куралып, кыргыз тили бизге жеткен, бул анык. Манас бабам сактап келген бул тилди, маңкурт болбой сактайлычы, сураныч.